Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан 4 сотик под бизнеске ылайыктуу, өтө базарга жакын жерден ушул бош участок сатылып жатат. Дареги мына, туугандар, ушул Советский көчө, Советский көчө, могул Чубак Сатаев көчө, могул болсо мына Карл Маркс көчө. Бул жерде СТО бар, баарыңыздар эле билсеңиздер керек. Ушул СТОнун катарынан, туугандар, ушул жерден болжолу менен 33кө, нары жагы 5 метр болгон ушул жерде 4 сотик участок сатылып жатат. Бул жердин документи кызыл китеп эмес, 49 жылга арендага алынган көк китеп, туугандар. Багыты кафеге абдан ылайыктуу экен. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, ушул суунун жээги жашында, жайында аябай бул жер баары жашыл болуп, тапчан куруп, кафе курганга өтө ылайыктуу кылып, кафе салабыз деген максатта ээситер алган экен. Документтеринин баары мынакей ушундай эки кабаттуу легкий конструкция менен, проекттин баары чийилип, уруксат кагаздары бар экен, баары даяр экен. Кыскасы, туугандар, кафе иштеткенге дагы негизи бул жакта водопровод, канализация баары өткөн. Туугандар, ушундай кафе курат элем деп, ушундай участок издеп жүргөндөр болсо, төмөндө номерге кайрылып көрүңүздөр. Базарга аябай жакын, 500 метр. Баасы, туугандар, 13 000 доллар сурап жатат да. Соодалашып көрсөңүздөр болот, вариантыңыздарды өзүңүздөр айтып көрүңүздөр. Туугандар, видеого лайк басып коюңуздар. Деги эле эгер кааласаңыздар, мисалы, кафе эмес, башка багытта эле, СТО же болбосо магазинби, кыскасы, кандай багытты кааласаңыздар, өзүңүздөр ошол багытты өзгөртүп алсаңыздар деле болот. Мынакей, бул Советский көчөсү. Дагы мен сиздерге түшүндүрүп кетейин, этажкалардын катары мына ушул тушунда. Аябай жакшы жерде экен чын эле. Пятактын эле күн чыгыш жагы, грузовой машиналар турган пятактын күн чыгыш жагы. Видеого лайк басканды унутпаңыздар, туугандар.